hazır çoğuladı özü. Kim? Andan sonra lota sayıklar. Bütün tat burası pradın öyle de. Sen ne sıfırda ya kaç ayının izleri var o? Ağın işitliği var mı canınızda? Ne sırtta durun? Kırkla oynuyorsun. Gelsen. Kızı var çıkan. Bir gör başımız var. İşte öğretmen söz da bu. Pirat teknikanı satkan yerde, aralığı 300 metre yerde, hiç neyse cahaya baş gerek de, hiç kanla ya, adamlar da az boğuluş gerek alacak. Tartpel olsa olay. Tart çıkıyor. Yok ne, ne kadar tartı ölmüştü? Üstü sıra bir odan da giyin, kocayın olsa jet kire turanlar olmaz diyeyim. Kanlar kaçanca bastılar onda? Nesin? Güzeldi. Ruhsat var bu, kağız alınan bu, bu kadar listenize gerek, bilseniz gerek. O onu ben bırak bildim de. Özler gelse. Bu emi Murdat'tan ile kelip jatkan könümdü körünüz. Jaňyňyzga jakyn jalyndan keyin uşul bazarlarda pirotehnika, gражданlık pirotehnikalyk zatlardy satat. Baldar alat, üsmerler alat, je bolsa moýunjak ötkörgen mekemeşkalar alıp kullanylat. Birok bul boyunça akyrky jyllarda bazarlarda, koomduk jaýlarda ушул өздөрүн ишмердин жүрүп жаткандары менен түшүндүрүштөрүн, текшерүүлөрүн жүргүзүп, аларга эскертүүлөр бергенден азыркы акыркы жылдарда ушул пиротехника заттарды сатуу азайды. Эс сатып алуучулар азайып калат. Буларды бул жарылуучу заттарга киргендиги үчүн аларды көзөмөлдөп Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине жүктөлгөн. Алар көзөмөлгө алышып, бирок өрт коопсуздугун сактоо боюнча бизден дагы алар менен ички иштер кызматкерлери менен биргеликте иш пландар негизинде иштер жүргүзүлөт бул боюнча. Атайын коомдук жайларда пиротехникалык заттарды сатууга тыюу салынат. Атайын эрежеси атайын бул кал жашаган, көп жашаган жерлерден 50-100 метр аралыктагы өзүнүн өрткө чыдамдуулугу 1-2 степендеги өрткөсүндөгү имараттарда гана атайын специализированный магазиндерде гана сатылышка уруксат. Кээ бир жерлерде бул айтат, мына бизге уруксат бер деп. Бирок ал уруксат эмес, ал ошол Россиядан келгенби, Кытайдан келип кайсы жерсен, ошол өрт коопсуздугу боюнча сертификат берет. Бул өрт коопсуздугуга жооп берет деген. Бирок ошол өрт коопсуздугу качан жооп берет? Ал ошол Zeliyanın instruktörünün негизинде ошондон бузбастан эрежени аткарып колдонсо атабы башка мисалы тик атыш керек. Эмне үчүн? Ал ошол пиротехникалык асманга чыгып күйүп жерге түшкөнгө чейин өчүп калыш керек. А бизде андайды билбегендер башка жака багыттыны туура эмес колдонуп башка күйүп жатып атса өрт коксугу чыгып кетиши мүмкүн. Ошон үчүн өтө этият болуп бул жоюнча ата-энелерге эскертип кетем. Ушу көрүп жаткан баардык телекөрүүчүлөргө, мекемешканадан жетиген базар жетекчилери, коом жайлардагы жетекчилерге ушул пиротехника менен балдарды колдонууда же башка жерлерде этияттык менен эскертүү чараларын чогуу көрсөк биз айтабыз ушул пиротехникалык заттарды колдонууда адамдарды, балдарды жарылуудан, өрт коопсуздугунан сактайбыз деп. Ар 3 ай сайын, 1 квартал сайын техника безопасность боюнча полный түшүндүрүү жүргүзөбүз. Ушундай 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 электриктер бир сыйра карап, зымдарын карашат. Техника безопасность жакшы сакталат. Түшүндүрмөлөр жүргүзүлөт. Экинчи маселе боюнча пиротехника боюнча биз базардын ичинде сатырбайбыз ал нерсени. Тыюу салынган бизде. Жана мен барган нөлөө ряд башка базар көрмөгөн. Мен алар башка айттым го бир 31 базар ком бар Карасу базарында. Sizlerden teritoriyada anday satkanga tüy salınan.